Калкатасы карыя, каргош оюлуя, кармаш кылып жүргөндө касиеттүү абакең минип жүргөн тайтору келишке минсе кебелбес, кенен жердин буданы, кең көкүрөк тайтору. О, жараткан Кудай ай, калкатасы карыя, каргош оюлуя, кармаш кылып жүргөндө асыйында тайтору, алышка минген мал эле күйүп жаткан кызыл өрт, чокко минген тайтору, кайнаган ысык чөл көргөн, кабагы бийик тоо көргөн, ашуу ашып таш баскан анык тулпар тайтору, ок өтпөстү кийгизип, ок жетпеген тулпар деп канышты тайторуга мингизип, мына ошондо абакең абаң Бакай олуя, касиеттүү карыя, каның кейге мұңайтат. Кагылайын канышым, балакетиң алайын, кайсы бирин айтайын? Бир айткан менен болобу, кумарың сиздин толобу? Уккун айткан сөзүмдү жана байкаң өзүмдү. 12 жылдай күтөрмүн, 12 жылда келбесең, үмүтүмдү үзөрмүн. Айланайын, каныңкей, Семетей, сага аманат, учуруп ийсең жаманат, тайторуну минип кет. Касиеттүү мал эле, айланайын, кудурет, быйыл 50 асый болду эле деп, ошондо абакең өзүң көргөн канышты бир борукту муздатып, жол азыкка камдатып, эки чанаш чалапты канжыгага байлатып, кайыпкандын кудага Каныкейдин узатып, капкалы Бука шаарына. Мына ошондо сураба, мына ошондо сурасаң, өзүң көргөн Эрбакай, ай, карып калган мен албай, ой, жалындаган Манасты алып кеткен бугандай. Айланайын, ажалай, кагылайын, кудай ай, кудайдын калыстыгы канаке деп, ошондо Эрбакай атаңдын көрүгүлүгө арбыды мээнет күнүгө эме койгон темин, кандай айла теремин, ата канат дүнүйө арбыды мээнет күнүгө деп, ошондо жарыктык карылыгын унутуп, көзүнүн жашын онтала, мурдунун суусун тарта албай, көзүнүн жашын арта албай, кайран Бакай олуя Каныңкейди узатып, мына ошондо Каныңкей: айланайын, кудурет, эй, өлбөй кал, Манас, өлбөй кал, кыямат чайды көрбөй кал, кайтайын, кокуйган тейин, кандай айлаң издейин? 32 жашымда ойной турган чагымда ойрон Манас көк жалды жутуп алдым, кантейин? Айланайын, кудурет, ай, ушу турган Манастын кадырына жетпедим, баркын билбей өттү деп, мына ошондо Каныңкей көзүнүн жашын онтала кетип барат, көрдүңбү, тай торунун үстүнө. Кайран энең чыйырды, 90догуң энекең, 90догуң энекең, энекеңди мингизип, 9 айлык Семетей канжыгага бек байлап, мына ошондо кыз Каныңкей күлүктүн белин аша албай, күйүгүп энең баса албай, жоргонун белин аша албай, жодурап энең баса албай, мына ошондо жарыктык көзүнүн жашын онтала тамаңдай күнгө какталып, таманы ташка тешилип, мына ошондо жарыктык маңгү кетип кесилип, кайран энең Каныңкей четигинин такасы туш тушунан жешилип, кайран энең Каныңкей кетип барат, көрдүңбү, заманасы курулуп, баш териси турулуп, эй, жесирлиги курусун, ким билиптир мунусун? Маңдайга жазган ушубу, чече албадым көп ойлоп, атаңдын көрү дүнүйө, о, кудай гана бетин көргөзбөң. А бирде гана бар, бирде жок, булуттан чыккан айга окшоп, а кээде гана бар кокуй, кээде жок, көктөн чыккан айга окшоп, о, жесирлиги гана кокуй курусун, ким билиптир мунусун? Маңдайга гана жазган ушубу, жанды кудай жаратат, о, жанды эле гана берет аманат. Жаным кейип баратат, айланайын гана, кудайым, неге мени кем кылдың? О, жесир гана кокуй кылып калтырдың, а жесир гана кылып. Аманатының кабыланган Манас алажат, жетим калды балаң деп муну ошондо гана канкей. 32 жашта экен, ойронгон Манас көк жалдың алдыр бийдин ажалга кой десе гана кокуй болгон жок. Сырты жалын, ичи чок, мына ошондо канкей кетип барат, көрдүңбү? Ай, күнү жүрүп, түн жүрүп, ат аябай мол жүрүп, ай, күн батыш көздөй бет алып, төркүнүнүн төрүнө, ай, төтөлөп кетип баратат. Кайран энең канкей, 6 күнү жол жүрдү, ат аябай мол жүрдү, ай, төшемчеги жаралуу, ой, эрди кеткен кесилүү. Кайран энең канкей, мына ошондо сураба, мына ошондо сурасаң, 6 күнү жол жүрдү, ат аябай мол жүрдү. Жетинчи күнү дегенде, мына ошондо баягы Кара Кумдун чөлүнө эми жетип калган дейт. Кагыраган жер экен, ай, бөрүсүнөн чөөсү көп, жейренинен төөсү көп, а какшып жаткан жер экен, о, чырп этерге суусу жок. Ой, мына ошондо канкей, ой, өлүп ташката жаздады. Ошол кезде чыйырды 90догу энекең. Кайран Манас көк жалды таап тууган эмеспи, өзүң көргөн чыйырды. Чымындай жаны чыркырап, ыйлап ийди буркурап: «Айланайын канышым, кагылайын каралдым, мээнетиңди алайын, ай, кагылайын балам», — деп уккун айткан сөзүмдү. Ой, атадан калган ак тинте, ак тинтенин ала көр, ой, ушул жерге кор кылбай, о, мен шордуну курмандыкка чалып кет, куран окуп кайтып кет, белгилүү жерге коюп кет. Ай, айланайын канышым, ой, Семетейдин алдында, а Кабылан Манас артында. Бу дүйнө туруп нетейин, а дүйнө окуй кетейин Манас буулумдун артынан. Ой, эне деген курусун, ким билиптир мунусун? Ай, баламдын алдырып ийдим ажалга, ой, мен артынан кокуй кетейин деп ошондо чыйырды. Айланайын кудурет, ыйла туруп буркурап, жаш баладай чуркурап, мына ошондо каныкей: «Айланайын энеке, энеке гана биздин берекең, койгун, койгун, айткан сөзүңдү кокуй, айланайын энекем, а бул айткан гана кокуй кебиңди төбөдөн ачык көк уксун, төшү түктүү жер уксун, а койгун гана кокуй энеке, кантип жарам өзүңдү, а кантип гана барам, эй, энеке, бу карга?» — деп ошентип турганда, ошол кезде гана чыйырдың. Абал катаң арслан, арсландан гана калган ак тинте болуп кеттирип, койнунан боосун албай мойнунан, ошондон берип турду гана канышка: «Мына курсагымды жарып кет, карга гана кузгунга жем кылбай, бир үчөөгө эт кылбай, мени ушул жерге гана коюп кетип, курмандыкка чалып кет, балам, белекетиңди алайын», — деп ошентип гана турганда, ошол кезде каныкей актын тенин колго алып, кашында турган кара таш, кара ташты чапканда, ошол кезде караба, ошол кезде карасаң, ал кара таштын түбүнөн буркулдап булак суу чыкты. Ой, жата калып каныкей: «Ой, жараткан кокуй жалга», — деп, «Кудай таалам колдо», — деп, «Суу атасы, суу мерген, бүгүн бир мени жолдо», — деп, мына ошондон каныкей кочуштап жутуп жутуп алды деп. Мына ошондон энеңе өзүң көргөн чыйырды, чыйырдынын өзүнө кочуштап сууну сунуп берди дейт. Мына ошондон энекең айтканынан кайтты дейт. Жараткандын гана бергени, Айкөл Манас берендин арбагы колдоп гана кеткени, астындагы баягы катагандын кан кошой кабылып берген тайтору дебегейсиз гана мал экен. Камбар ата Карайгыр кайыбынан кабылып, касиеттүү жан экен. Ошо тайторуну гана мингени, букарды көздөй жол жүрүп, ат аябай гана мол жүрдү.